Казакстандын аймагында ичинде кыргыз жарандары бар 2 автобус тоңуп калды. Акмола облусунда тоңуп калган биринчи автобус 22 кыргыз жараны менен Жалал-Абад-Пермь, Москва багытында бара жаткан. Автобус жолдон чыгып кетип бузулуп калган. Анын ичиндеги 22 адам окуя болгон жерге жакын айылдагы мектептин жылынуучу жайына жеткирилген. Экинчи автобуста сууктан улам бузулган, анын майы тоңуп калганы кабарланды. Автобустун ичинде жалпы 81 адам болгон. Алар кыргыз өлкөсүнүн жана Тажикстандын жарандары. Куткаруучулар жардамга барышып, жүргүнчүлөр номер 1 автобустук парктын имаратына жайгаштырылган. Жабыркагандар жок. Айта кетсек, Казакстанда абанын температурасы 22 январдан баштап төмөндөп баштаган. Айрым жерлерде 45 градуска чейин суук болууда. Тажикстандын өкмөтү Казакстандагы катуу суукка байланыштуу жарандарына автобус менен жолго чыкпай турууну сунуштады. Кыргыз өкмөтү алыс жолго чыккандарга карата кайрылуу тарата элек.